Салам барыңыздарга! Бүгүн мен сиздерге онлайн англис тили курсун кайрымдуулук иретинде жарыялаймын. Жана бүгүн майрам, 23-февраль, Улуу Ата Мекенди коргоо күнү менен баарыңыздарды куттуктап, сонун баада бүгүн бир айлык англис тили курсун сатып алсаңыздар болот. Кимде ким нолдон баштап бир айдын ичинде англис тилин үйрөнгүсү келсе, плюс англис тилинде өзүнүн оюн, пикирин жеткире алса, то есть англис тилинде сүйлөгүсү келсе. Ким англис тилинде сүйлөгүсү келет? Если чындап эле англис тилинде сүйлөйүн десеңиздер, анда бул курс сиздер үчүн болмокчу. Билесиздер, азыркы учурда аябай көптөгөн биздин кыргыздар Европада, Америкага, Канадага агылып жатат. Аябай билесиздер, ал жакта англис тили сөзсүз түрдө керек. Андыктан баарыңыздарды чакырат элем. Не только бул Кыргызстандан эмес, башка өлкөдөн дагы ар бир англис тилин үйрөнөм деген адамдар жазылса болот. Андыктан телефон номери экранда болот, ошол жака жазып байланышыңыздар. Кимде ким бүгүн, эртең жана бүрсүгүнү, 23, 24, 25-февраль күндөрү жазыла тургандар болгону, сиздер 1000 сомго жазыла аласыздар. Андыктан бул өзү өтө кымбат турган курс, аябай кымбат турган курс. Мен бул нерсени, бул билимди алуу үчүн аябай көп чоң суммадагы көптөгөн времяны коротконмун. Мына ошону сиздер менин иштей турган методдорумдун негизинде бир айдын ичинде, прям кыска убакта нолдон баштап англис тилин үйрөнө аласыздар. Андыктан бул курска баарыңыздарды чакырамын. Курс болсо 25-февраль күнү старт алат, түз эфирден болот. Түз эфирде, билесиздер, аябай прям мощный результаттарды аласыздар, анткени speaking, listening боюнча иштейбиз. Не только бул жерде картинкалар, видеолор эмес, китептер боюнча иштейбиз. Именно speaking, listening ти жакшырта турган атайын прям сонун иштей турган методдор бар. Ошолорду колдонуп, любой адам бир айдын ичинде англис тилин үйрөнүп чыкса болот. Андыктан баарыңыздарды чакырамын. Көпчүлүгү айтышат: «Мен сизди көрөмүн, бир, эки, 3 айдан бери, ар кандай, бир жылдан бери көрөмүн», — дейт. Айтат элем: убакытты коротпостон, убакытты туура пайдаланып, вовремя бүгүн жазылыңыздар. Бир айдан кийин уже сиздер англис тилинде сүйлөп каласыздар. Азыркы учурда англис тили ар бир адамга керек. Андан кийин суроолор пайда болот времясы боюнча. Времясы боюнча айта турган болсом, кимде, мисалы үчүн, мен түн иштейм, күндүз иштейм же болбосо мен Кыргызстанда эмесмин, мен айылдамын, ушул сыяктуу мен аябай көп суроолор болот да. Түнкүсүн, кечкисин болот баарыңыздарга туура келе турган убакыт. Если вдруг ошол түз эфирге кире албай калсаңыздар, кечки убакытта мен сөзсүз түрдө сабактарды жөнөтүп коемун, андан переживать этпеңиздер. Андан кийин жашы боюнча айта турган болсом, жашы 7 жаштан өйдө ар бир адам жазылса болот бул курска. Андыктан баарыңыздарды күтөмүн. Кстати, онлайн болот. Үйдө отуруп эле сиздер кыска убакта, эч кандай убактыңыздарды коротпой эле, сонун прям оңой жол менен үйрөнүп алсаңыздар болот. Сонун шанс. Андыктан телефон номери экранда болот. Ал эми англис тилин болсо, мен ким өтөт деген суроо аябай чоң, көп адамдар берет. Сөзсүз түрдө өзүм өтөмүн англис тилин. Нолдон баштап бир айдын ичинде сиздер англис тилинин базасын үйрөнүп чыгасыздар. Андыктан курста баарыңыздарды күтөм. 25-февраль башталат курс, шашылыңыздар. Телефон номер экранда, ошол жака жазып, «Мен курска жазыламын» деп эле, бат баттан ким жазыла турган болсо, төлөмдү жасап эле катталып калыңыздар. Көрүшкөнчө.